Күнүгө бирден жардамга муктаж эжекелер болсо, бекер алып барып Бекер алып алып барып келесиз. келебиз. Паспортный контролду, даже телефонун алып, ошо өзүнүн компьютерине сайып, каалаганындай кылып текшерет. Кирип чыгып алам да, 3 айга узартып алам дешип эле жүрүшөт. Сахаровадан өтүп кой бир жылга и ар 3 ай сайын кирип чыгып регистрация кылсаң, регистрация кылып жүр, болбосо 9 айга узартып ал. Мына могу дагы кыргыз Альфард экен, азыр моргать этип өтүп кетти. Ошо сакал койгон бирөө менден ошо депорт болду. Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай Ютуб каналыбыздын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен, деги эле дүйнө жүзүнөн көрүп аткан менин кыргыз боордошторум, кармаган туткан орозоңуздар кабыл болсун, саламатсыздарбы? Буюрса, көптөн бери сиздерге жарнама кылып жаткан Сүйүн агам менен өзүм дагы кирди чыкты кылуу максатында мына сиздер менен амандашып, 1200 километр бериде, Озенки районуна, мына чек арага бараткан жолдо сиздер менен амандашып турам. Буюрса, мына бүгүн чындыгында бул дагы рекламный ролик болмокчу. Өзүмдүн барганымды, жолдон эмнелерди көргөндүгүмдү ушул видеодо айтып берүүгө аракет кылам. Ошол тартканга демекчи, чек арадан кайткан мекендештер менен дагы видео тартууга аракет кыламын. Эгер жолуктуруп калсам, бараткандар болсо, алар менен дагы тартканга аракет кылам видеоролик. Андыктан алдыңкы 5-10 мүнөттө биз менен чогуу болуп туруңуздар. Негизи эле кандай көйгөйлөр болуп атат, жолдо кандай документтерди требовать этип атат, ошолор боюнча толук мындай түшүнүктүү ролик кылып берүүгө аракет кылабыз. Кыргызбай Ютуб каналы ар дайым ушул жеринен маалыматты алып берүүгө, так маалымат жеткирүүгө ар дайым кызыктаарыбыз, билесиздер. Андыктан каналга каттала кетиңиздер. Анда эмесе биз баштадык. 12:49 өткөндө Озенкиге жетип келиппиз. Мына 2-апрель. Жеңил машиналарга очередь почти жоктой эле. Мынакей, мекендештер, буюрса, биз чек арадан кайттык. Саналуу сааттарда Москвага жетип барабыз, кудай кааласа. Мына агабыз Сүйүн агабыздын жамаатынан жүзүмдү көргөзбөй сүйлөп берейин деп атат. Мынакей, ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум салам, жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы. Чарчабай иштеп атасызбы? Ооба, иштеп атабыз, кудайга шүгүр. Буюрса, мына бүгүн пешенебиз болуп, левый руль Альфард менен кайттык уже Москвага. Негизи эле ушул канча жылдан бери ушул элге кызмат көргөзүп келесиз бул тармакта. Анан азыркы учурда кандай документтерди требовать этип баштады, ошол боюнча кенен бир маалымат айтып берсеңиз, ушу кийин дагы кирди чыкты кылам деген мекендештер, чтобы даяр болгудай болсун дегендей да, эми билсин баардыгы демекчи. Границага, кудай кааласа, 2 жыл болуп калат. Ушу граница ачылгандан баштап эле уже адам ташып баштадык. Колдон келишинче элге кызмат кылып атабыз. Анан акыркы немелер боюнча Катуураак айта берсиз. Акыркы немелер боюнча окуялар. Окуялар, анан милициялардын текшергени боюнча көбүрөөк текшерип калганы ушу мурункудай эле миграционка, паспорт текшерет, андан кийин регистрация. Азыр могу Москвадагы теракт немеден кийин Теракттан кийин. Теракттан көбүрөөк эме кылып сураган документтер ушул, кандай десем, мындай кыргызча айтканда, өңү башыңа деле карап калды да. Мындайча айтканда, сакалың узунураак болуп же кичине мындай эмерээк болуп калсаң, подозрительный болуп каласыңбы, суроолору көбүрөөк болуп атат да. Баягы телефонуңду текшерип, намаз окуйсуңбу, окубайсыңбы, анан мына биздеги, кандай десем, аалымдарды сурап, ошону тааныйсыңбы, Кимди угасың, ошондой суроолор. Кимди угасың дегенде, телефонуңду алып текшерип дегендей. Эми ал көзүң менен эле көрүп эле турган нерсе да. Паспортный контролду, даже телефонун алып, ошо өзүнүн компьютерине сайып, каалаганындай кылып текшерет. Анан дагы бирден бир немеси ошо Сахарова боюнча да. Азыр биздин немелер, мындайча айтканда, жарандар десем да, келип 3 ай регистрация кылат, 3 ай бүткөнгө бир 10 күн калганда же 5 күн калганда дагы бир кирип чыгып алам, дагы 3 айга узартып алам дешип эле жүрүшөт. Бирок негизин алганда ал туура эмес болуп атат да. Сахаровадан сөзсүз өтүш керек болот. Ал Сахаровадан өтүп койгону ал өзүнө эле пайда да, мындайча айтканда. Сахаровадан өтүп койсун. Анан ар 3 айда кирип чыгып, кирип чыгып, регистрациясын узартып жүрө берсе, ал өзүнө эле пайда. Себеби бир эки случай болду, мындайча айтканда, Сахаровадан өтпөйсүңөр. Мындайча айтканда, кантип түшүндүрсөм, как бы налогдон качасыңар деген сыяктуу сөздөргө чейин барды да. Мен ошентип түшүндүм бардычы. Ошого эмне деп совет айтат элем: келдиң, 3 айга регистрация койдуң, Сахаровадан өтүп кой бир жылга. И ар 3 ай сайын кирип чыгып регистрация кылсаң, регистрация кылып жүр, болбосо 9 айга узартып ал. Мындайча айтканда, өзүң более спокойный жүрөсүң да. Мен айта турган оюм ошол да. Анан кийин эң басым жасап атканы границага келип атканда, не то что келип атканда, даже ошо Москванын өзүндө жүргөндө дагы кичине сакал койгон жигиттерге айтмакчымын да, кичине порядокко келтирип дегендей, ошентип жүрсө, өзүбүзгө эле жакшы деп атканым да. Бир экөөнүн айынан баардыгыбызга залакасы деле тийип калып атат да азыркы убактачы. Ушул мен билген акыркы информацияларым ушул. Күнүнө канча миң адам каттап атат деп ойлойсуз сиз? Эми ушунча жылдан бери бул тармакта болсоңуз, негизи биз мына могу дагы кыргыз Альфард экен, мына азыр моргать этип өтүп кетти. Жол катары кыргыз Сиеналарын, кыргыз Альфардтарды көп көрдүк да. Сиздин маалыматыңыз барбы кыскача? Мындай сиздин группаларыңыздар бар экен негизи ушул каттагандардын. Бир күндө мынча деп айтыш өтө кыйын, чын айткандачы. Эми мен билгеним бар, билбегеним бар. Анан болжол менен бир ушундай микроавтобустар, минивэн, биздикине окшогон машиналар где то бир күндө Москвадан жок дегенде бир 20-30 чыгат деп эле ойлойм да. Эми мен көрүп билгеним, анан көрүп билбегеним канча. Өздөрүнүн машинасы менен келгендери бар. Мындай такси эмес, семейный же дос жар дегендей, өздөрүнүн машинасы менен келип кетишет. Эми алар бизге билинбейт да. Анан лично өзүбүз бири бирибизди тааныган адамдар ушу күнүнө 15-20 адам чыгат мен тааныган. Эми мен деле көп адам тааныбайм, тааныгандарым ошондой чыгышат да. Анан могу сакал маселесине кичине токтоло кетсек. Анан эмнеден келип чыгып сиз ушундай деп атасыз? Сиз өзүңүздө каттаган учуруңузда ошол сакал койгон мекендештерден депорт болгондор болду беле? Ошону кененирээк айтып берсеңиз. Сакал боюнча менде өзүмдүн башыман өткөнү бир үч случай болду. Ошол кайсы учурларда болду эле такта? Акыркы бир жуманын ичинде ошо сакал койгон бирөө менден ошо депорт болду. Депорт болдубу, черный болдубу, мен аны айта албайм. Киргизген жок, мындайча айткандачы. Киргизбей койду. Киргизген жок. Документтери нормальный, суразам, регистрациясы бүткөнү 3 күн калыптыр, базада бар дейт. Эмнеге экенин мен өзүм да түшүнгөн жокмун, ал да түшүнгөн жок. И пограндар дагы конкретный ответ да берген жок. Алар, короче, не поедет и все, не поедет, болду, ошол гана жооп берди, болду. Анан мен өзүмдүн түшүнүгүм боюнча суроо берилди ага сакал коюлганы үчүн. Телефонун сурады, телефону компьютерге салды, текшерди. Намаз окуйсуңбу, окубайсыңбы, анан биздин аалымдардан ушуларды тааныйсыңбы, тиги бу деген суроолорду берилди. Эми баягы точно угулбай атат, мен эми проверкадан өтүп нарагыраак турам да, бир 5-6 метрчи. Ошондой суроолорду берилди, кармады. Андан кийин ошо аны кое берген жок да. Вещилерин алып кал деди, кайра кайтты. Анан колдон келишинче кичине тыйын тыпыр бердик. Жолдо кичине жеп ичип кеткенине салондогулар деле кичине кол кабыш кылып чогултуп берди, ушул менен кетти. Азыр эми Ватсапта сүйлөшсөм, өзү деле конкретно билбейт эмне себептен экенин, кирбей калды. Бул могу кечээги бир жуманын ичиндеги болуп аткан нерсе. Анан бул сакал маселеси буга чейин деле болуп келген, мурун деле козголуп келген, бирок мынчалык деңгээлде болгон эмес да. Бирок болуп келген, сакал маселеси болуп келген. Бул жөнүндө даже Ютубта деле видеороликтер бар болуш керек. Кудай жол берсе, аман эсен келип кетип атабыз. Колдон келишинче элге жардамды кылып атабыз. Анан моундай кылып берем, тигиндей кылып берем деп обещать этиш өтө кыйын. Бирөөгө бирөө азыр жооп бериш, аны өзүңөр билесиңер. Бирок колдон келишинче аракет кылып атабыз. Сиздин айтайын дегениңиз, ошондо Сахарового ошол 3 ай сайын кирип чыккандар дагы мажбурлуу түрдө сурап баштады, ошол сунуштайсыз сиз дагы. Ооба, менин оюм, лично менин жеке оюм. Себеби канча проверка болбосун, Сахарованы сурап атат да. 3 айлык регистрациялар 9 айгабы, Сахаровадан өтүп койсо, ал ар бир адам өзүнө гана плюс да, өзүнө гана плюс. Себеби өттүң, бул мындайча айтканда, законный түрдө кабыл алынгандан кийин өтүп коюш керек да. Өтүп койсоң, тынч жүрөсүң деген менин эле жеке оюм болчу. Негизи эле ошол мигранттардын бир көйгөйү болуп келет да, ошол регистрация маселесичи. Мына баардыгы эле ошол жашаган жерине учетко коюп бербейт ачыгында. Анан карапайым эл колдон келишинче бирөөлөргө болсо дагы регистрация жасатып келет да. Ошол ушунча жылдан бери негизи элечи, ошондо дагы базадан чыгып кеткен учурлар аябай көп кездешет. Буюрса, бир туугандар, биз границага барып келдик, аман эсен жакшы барып келдик. Мурдакысында негизи барып келгенимди толук тарттым эле, ошол отурган адамдар менен сүйлөшүп барып келип, баардыгы сүйлөп берди эле. Мунусунда эч ким сүйлөгөн жок, тилекке каршы. Ошол 1,5 суткага жетпеген убакта барып келдик да. Жолдо текшерүүлөр кадимкидей эле тосуп текшерип, ошол мисалы 3 ай регистрация бүтүп, анан кийин дагы 3 айга койдурабыз го. Ошондо анан эмнеге трудовой договоруң жок, каякта иштедиң деген суроолор болот экен. Ошого жолго жарактуу документтерди окшоштуруп берет экен. Кудайга шүгүр, жакшы барып келдик. Сүйүн агамды дагы бир эки сөзгө тартайын. Ассалому алейкум. Алейкум. Жакшы, өзүңүз жакшыбы? Ден соолук? Жамаатыңыз дагы бир агам менен барып келдик. Ооба, кудай кааласа. Агабыздын аты Сүйгүн деген экен, а? Ооба. Жакшы барып келдик левый альфарттар менен. Анан негизи мисалы мына 2 ай бою кыйналган эжекелер болсо, ар жума сайын экиден бекер жөнөтөм дедиңиз эле. Ошол ишиңиз толук болдубу? Канчадан барып келди? Эл менен амандашып жанагы кылып коесуз. Ассалому алейкум, Иса Слов YouTube каналынын көрүүчүлөрү и Москабардын көрүүчүлөрү. Кудай кааласа, биз айткандай эле, обещание кылгандай 15 адамды алып барып келдик. 15 адам. 15 адамды. Ар каждый воскресенье. Анан өздөрү эле көрсө, жазса керек. Анан бир воскресенье гана бир аял киши келбей калды. Анан ошентип биздин неме убактыбыз азыраак болуп калгандыктан, уже жанагы неме бүтүп калды. Ошонун бүткөнүнүн себебинен мына кудай кааласа, жакшы ниет бар. Каждый воскресенье эмес, күнүгө бир кыйналган аял кишини ушу орозо бүткүчөктү алып барып, алып келем дагы. Ошону продление кылайын деген ой бар. Орозо бүткөнгө чейин мына күнүгө бирден жардамга муктаж эжекелер болсо, бекер алып барып бекер алып барып келебиз. Кудай кааласа, бекер. Жетишпей калгандар болсо, орозо бүткүчө бир аял кишини бекер алып барып, алып келебиз күнүгө. Аябай жакшы экен. Азыр сизде канча машина күнүгө жолго чыгып атат? Саат канчада чыгат жолго, ошону айтып койсоңуз? Обедте чыгып атат. Азыр мына проверкага караганда, ушу обедте дагы чыгып, кечкурун саат 5те чыгып атабыз. Күнүгө эки рейс болуп атат, күнүгө эки машина бар. Эки машина жолго чыгып атат. Ошонун күнүгө бир аял кишини алып барып келип, неме кылайлы дагы, кудай кааласа. Ишиңизге ийгилик, мекендештер! Жакшы каалоо тилек жазып, колдон келишинче группалар менен бөлүшүп, жарыя кылып койгоңуздар. Мына төрт эжекебиз ошондо бекер барып келмекчи болуп атат да. Кудай кааласа, төрт беш алып барып жеген ичкенин алып алат. Эми жолго 1-2 миң пул кетет, алып аласыздар. А так ошол жолго барып келет. Чыкпай туруп текшерип, анан чыгарып атасызбы? Кандай болуп атат ошол жакта? Как положено, кечээ сен барып келгендей эле, кайсы документ кемчилиги болсо, ачык айтып, менин ушунум кем, договорум кем, регистрациям жок десе, аларды абсолютно бесплатный жасап, өзү жолго полный жооп берет. Жолго жарактуу болот, кудай кааласа. Эгер мисалы бизден кайрылгандар, ошол депорт болуп калгандар болгон болсо, мисалы да, өзү билбеген акыбалда башка болуп, анан чыккан болсо, кире албай кала турган болсо, алардан ачык айтасызбы ушундай деп же алардан кудай кааласа келбей калбасын деген да? Жок, бул жакта текшерип атабыз. Эгер анын биздин сайттан чыкпай таза болуп, эгер вдруг калып кете турган болсо, жарым акчасын как положено кайтарып берем. Ал өзүмдүн атымдан кайтарып берем, потому что биз текшерип атабыз, анын жоопкерчилигин алып атабыз. Эми анча мынча 100дөн 1и болот, 100дөн 1и болот, кире албай кала турган болсо, анын жарым акчасын кайтарып берем, потому что алар бир конецке барып. Бир конец ке келбейт. Ошон үчүн жарым акчасын сразу кайтарып берем. Эч ким андай болбосун. Кудай кааласа, баардыгыбыз ошол иштеймин, акча табайын, үй салайын, үйлөнөйүн, мал кылайын, башка кылайын деп чоң чоң ниеттер менен барып келип, ушул документтерди так кылып алайлык деп атабыз. Мекендештерим, туура түшүнөбүз баардыгыбыз бири бирибизди. Ишиңизге ийгилик, Сүйүн ака. Рахмат, рахмат силерге дагы. Ынтымакта, биримдикте жүрө берелик. Если че, ошол кирди чыкты маселеси болсо, кайрылсаңыздар болот, номерларын коюп койдум. Метро Проспект Мирадан жылышат, мынакей адрестер, мына Макдональдстун жаны, клиникалар бар чоң здания нын жанынан жылышат. Көрүшкөнчө анда, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Группалар менен бөлүшүп, Кыргызбай Ютуб каналына катталып коюңуздар. Кудай кааласа, буюрса, колдон келишинче ошол так маалымат жеткирип берүүгө ар дайым кызмат кылабыз эл үчүн. Көрүшкөнчө. Көрүшкөнчө.